Ауз биллахи минаш-шайтанир-ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Урматтуу калайык, эл журт, силерге кайрылууну насип кылган, жараткан Аллахыма мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммед Мусаса алейхи Алла Тааланын саламы жана тынччылыгы болсун. Урматтуу калайык, эл журт, азыркы түзүлгөн кырдаалга карата мен кылып жаткан ишибизди бир сиздерге айтып өтөйүн дедим эле. Ошондуктан мен ушундай кайрылуу менен чыгып жатам. Биринчиден, биз өткөн жумада коронавирустун же COVID-19 вирусунун пайда болгон ооруларды дарылоонун протоколун иштеп чыгып, ошол протоколду Саламаттык сактоо министрлигине ошол эле ишемби күнү алып барып бердик, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө тапшырдык. Анан ошол күндөн ушул күнгө чейин Кыргыз Республикасынын президентинин кабыл алуусун күтүп жатабыз. Бизге ошол президентке кабар жеткирүү үчүн үч төрт журналист аябай аракет кылып жатат, бирок президенттин аппараты президентке биздин кайрылуубузду, биздин суранычыбызды жеткирүүдөн баш тартып атат президенттин аппараты. Эми биз эмне үчүн бул ишти жасап жатканыбызды түшүндүрө кетейин. Биз ошдон иштеп чыккан протокол азыркы пневмония жана жүрөктүн дартынан каза болуп жаткан, ушул COVID-19 вирусунун пайда болгон оорунун кесепетинен да, оору татаалданышынан улам пайда болгон минимумга түшүрөлү деген аракетибиз бар эле да. Бул деген, минимумга түшүрөлү деген, бул жүздөгөн, ала турган миңдеген адамдын өмүрүн сактап калуу дегенди түшүндүрөт. Себеби бул эмне үчүн бул жыйынтыкты айтып жатам? Себеби мен 6 жылдан ашык убакыттан бери бир эле иш жасайм да. Мен врачтардын кетирген катачылыгын оңдоп, бейтаптарды дарылаймын. Онкология тарабынан болобу, урология тарабынан болобу, кардиология тарабынан болобу, башка тараптардан дагы болобу, баарына толук ошол врачебный ошибка менен иш кылам да. Мен азыр биздин кыргыз врачтары эмне ката кетирип аткандыгын мага беш колдой белгилүү. Эми анан ошол каталыктарын көрүп отуруп, адамдар каза болгондорун көрүп отуруп, ошол катачылыкты кетирбеш үчүн, адамдардын өлүмүнү минимумга түшүрүш үчүн ушул биз протоколду сунуш кылдык. Ошол протоколду карап көрүүсүнү биз президенттен суранат элек. Эмне үчүн президентке жармашып жатабыз? Себеби Кашим, Кашим Зайналиев дегенде Кыргыз Республикасы Саламаттык министрлиги аллергия болот, кызгана берет, күйгө берет, такыр сөздү укпайт. Туугандар, менин сөзүмдү укпайт. Мен 6 жылдан ашык убакыт бейтаптарды дарыладым. Бир жолу саламаттык сактоо министри «Сен кандай дарылап атасың, эмне кылып дарылап атасың?» деп келип сурап койгон жок, карап да койгон жок. Булар мына ошондой түшүнүк. Мен суббота күнү алып барып берген болсом, мына бүгүн экинчи күн, мага эч кандай телефон да чалган жок бул Саламаттык сактоо министрлиги. Бул биздин ошол берилген протоколду алар коллегиясына карайбы же карабайбы, эч кандай жооп да берген жок, реакция да жок. Ошондуктан президентти ынандырып, президент гана кийилгизип, президент аларга тапшырма бермесе, эч качан биздин сунушубузду алар кабыл кылбайт. Ошондуктан биз президенттин кабыл алуусуна кийинге муктаж болуп жатабыз. Ошол тараптан силер жардам берсеңер. Мен өзүм эле таштап койдуңар го, айланайындар. Мен кылган ишим силердин өмүрүңөрдү сакташ болгон болсо, ал үчүн мен рисковать этип аткан болсом, а силерден эч кимден жардам жок, айланайындар. Силерден мен акча сураган жерим жок, башка жардам. Мен президенттин кабыл алуусуна киргенге жардам бергиле деп суранып атпаймынбы. Бул канчалаган адамдардын өмүрүн сактоо дегенди түшүндүрөт, айланайындар, түшүнсөңөрчү боло, айланайын, эл журт. Экинчи, дагы бир чоң маселе: бул канчалык тезирээк клиникалык практикага кире турган болсо, мамлекет клиникаларда колдоно турган болсо, ошончолук өлүмдү минимумга түшүрүүгө мүмкүнчүлүктөр болот. Мен силерге ошону ишеничтүү түрдө айта алам. Анан ошонун ичинде биздин дарылоо протоколдор ичинде именно вирусту азайта ала турган дагы дарылар бар да. Ошого таасир этип, вирустун санын азайта турган дагы дары дармектер бар. Ошондуктан мен силерден колдоо күтөмүн. Менин кайрылуума. Президенттин столуна жеткирүүнү, анын көңүлүн бурдуртууну силерден суранамын. Мына ушул максатта сиздерге кайрылып отурамын. Баарыңыздарды коронавирус апатынан Кудайым ар бириңерди сактаган болсун. Силерге чын ден соолук, Кудайым узун өмүр берген болсун, эки дүйнө бактылуулугунан эч кимди ажыратпаган болсун. Амин.